2018-жылдын 11-сентябрында жарык көргөн «Фабула» газетасында жана интернет сайттарга жарыялаган «Мени Камчы Көлбаев менен жолуккан» деген материал чындыкка жатпайт. Аталган макала жана коллаж менин кадыр баркыма жана мен иштеген системага атайлап күбө жапкандык деп эсептеймин. Мен эч кандай шартта макалада айтылган жаран менен жолуккан эмесмин жана ошондой эле аталган маалымат жана коллаж боюнча өз укугумду мыйзамдуу талаада коргой турганымды ачык билдиремин, дейт милициянын генерал-майору Данияр Абдыкадыров. Эске сала кетсек, «Фабула» газетасы жаңы чыккан санында өткөн аптада маалымат каражаттарында кайсы генерал Крим Төбөл Камчы Көлбаевдин алдында тизе бүктү деген маалымат таркап, коомчулук кызуу чуу түшүп эле жатып калган. Кайсы генерал экени бизге да табышмак болду. Изилдөөлөрдүн, иликтөөлөрдүн жыйынтыгынын негизинде караларга тизе бүккөн генерал кадимки Камчыбек Жолдошбаев, айтмакчы, ит атар Данияр Абдыкадыров экен. Бул окуя үстүбүздөгү жылдын 4-августунда болуптур. Камчысын мойнуна илип, камчынын астынан өткөнүнө караганда, катуу косяк кылса керек. Өздүк булагыбыздын маалыматына таянсак, ошол жерден генералды сүрөткө да тартып алышыптыр. Бул жоругу менен Абдыкадыров милиция кызматкерлеринин намысына доо кетирип, беделин түшүрдү. Анан ушундай жосонсуз кылганы менен УКМКга кирет элем деп чуркап жүргөнүнө баш чайкабастан башка арган калбайт деп жазып чыккан. Булак, Назар Ньюс.